Аламидин базардын жанынан 47 000 долларга полноценный двухкомнатный квартира сатылат. Мынакей, Аламидин базар, Жибек жолу, Алматинка. Алматинкадан ылдый түшсөңүздөр, примерно 1,5 километр, ошол жерде, Чекиш атанын эле жанында жайгашкан квартира. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү. Сиздер менен келип калган болмокчу. Чекиш атадан төрт этаждуу домдун төртүнчү этажында полноценный двухкомнатный квартира сатылат. Планировкасы дагы аябай сонун. Мына, чекесинде бак дарактар бар. Бул жерде жаңы дом салынган, оң жак бетинде дагы дом бар, мынакей, сол жак бетинде бар. Шаардын булуң бурчтарына маршрутка, автобустар жүрөт. Бул жерден чоң трассага, Алматинка көчөсүндө примерно бир 200 гана метрди түзөт. Квартирага кирсек элек, мынакей, ушундай көрүнүш. Планировкасы аябай сонун, планировка тим эле идеал. Киргенде бул жер кире бериши, оң жак бетке кухня, түз зал, а бул жери мынакей спальный. Спальный дагы аябай кенен, көрүп турасыздар. Потолоктор дагы бийик. Ортодо жайгашкан неугловой терезеден ушундай сонун вид көрүнөт. Биякта бак дарактар. Үйдө бир аз ремонт керек. Үйдү ремонт кылып, анан кийин жашоону башташ керек. Азыркы учурда ремонт кылып аткан жеринен токтоп калып, ошол акча керек болуп, срочный сатка коюп атат. Бул жагына кире турган болсок, мынакей, бул жерде санузел, бүт трубалары алмашылган, уже кафелдерин чапташ керек. Астына болсо ушу кафель коюлуп калган. Мынакей, түз баса турган болсок, мынакей, бул жери кухнясы. Кухнясы дагы кенен, терезелери ушул күнгөй жакты карайт. Мынакей, көрүп турасыздар. Газ болсо бар, отопление азыркы учурда электр. Кышкысында аябай жылуу дейт, кышында даже отопление колдонбой деле ушул жерден жашап чыгып кетсе болот дейт да. Ушул жака дагы, кухнясын дагы бир аз ремонт кылыш керек экен. Андан тышкары, мынакей, бул жерде зал. Залы дагы аябай кенен. Үйдүн общий квадратурасы 47 метр квадрат түзөт. Планировкасы сонун, раздельный. Мынакей, бул жактан дагы өзүнчө спальный, бул жака кухнясы, бул жака залы. Залдан кийин кайра спальныйга өтпөйсүздөр, тебеленме эмес, раздельный комнаталары. Өзүңүздөр көргөндөгүдөй эле вообще сонун. Потолоктор да бийик. Ушул шпаклевкалар бир сыйра берилип калган, ушу финишин берип туруп эле шпаклевканы, все, болду, жашоону бир аз башташ керек. Ушул жактарга анча мынча плинтустары калган. Ушул залдан балкон чыккан, мынакей, балкон. Бул жактан терезеден ушундай карайсыздар, терезе чекеси баардыгы ушундай бак дарактар, сиреңдер, аябай сонун. Бул жака кир жайып коесуздар. Үйдө 47 метр квадрат түзөт, отопление электро. Ал эми бул үйдүн баасы 47 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот. Байланыш телефон 0501 07 97 07, 0501 07 97 07, 0501 07 97 07. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, бул квартираны сатып алыңыздар. 47ге алсаңыздар, нарак берагы бир 2000, 3000 доллар ремонт кылсаңыздар, все, вообще идеал болуп калат. Нарак берагы сиздин колуңузга 50 000 долларга тиет, сиздин мебелдерине чейин бүтүп калат да бул үйдүкүчү.